Салам, достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дарига Хасанова. Жаңы сайт старт алды. Жаңы сайт старт алды. Бул сайтка 8 доллар акча салдык VIP 1ди алыш үчүн. Анан азыр заданиясын аткарабыз. VIP 1 ачык бизге. Бул жерди басабыз дагы, заданиясын аткарабыз. Бир, үч задание аткарат экенбиз. Эки, үч. Үч заданияны аткарып алдык. Эми акчаны чыгарууга коебуз. 1,5 доллар чыгарат экенбиз. Адрести Trust Walletтен алабыз, получить этип алып, бул жерге коебуз. Коюп алдык. Анан бул жерге паролду жазабыз. Бул жерге 1,5 доллар дедик, бул жерге USDT TRC20нын адресин койдук, бул жерге пароль койдук. Эми confirm ду басабыз. Паролду туура эмес жазып, паролду жаздым. Эми кайра confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Акчаны көрүш үчүн бул жерге басабыз. Мынакей, акчаны чыгарууга койдук. Бизге уведомление келди, 1,5 доллар келип түштү балансыбызга. Бир обновить этебиз. 501 бар болчу, мынакей, балансыбызда 503 болуп, 1,5 доллар биздин балансыбызга 131 сом болуп түштү. 10дон 53 өткөндө. Бул сайттан дагы 10дон 53 өткөндө чыгардым. Эми виптер боюнча тааныштырып кетейин. Випте, VIP 1де 80 долларга алабыз. Ошондо 72 доллар бонус берсе, 8 доллар үстүнө салып, 80 долларга вип алып, 1,5 доллардан күнүгө иштесек болот. Андан кийинки VIP 2 110 доллар. Ошондо мындан 72 долларды кемитип, калганын салып, күнүнө 5 доллар 34 центтен иштесек болот. VIP 3 160 доллар. Мындан да 72ни кемитип, калганын салып, күнүнө 16 доллар 50 центтен иштесек болот. VIP 4 260 доллар. Мындан дагы 72 долларды кемитип, калганын салып, 36 доллардан иштесек болот. VIP 5 560 доллар. Мындан дагы 72 долларды кемитип, калганын салып, күнүнө 98 доллардан иштесек болот. Калган виптер менен да таанышып чыксаңыздар болот. Мен 72 доллар бонус алдым, 8 доллар салып, 80 долларга вип алып, дароо эле 1,5 доллар чыгарып алдым. Андан кийин кошумча могу колесону, артыңыздагы адамдар 88 доллар акча сала турган болсо, колесону айландырганга уруксат берет. Колесону айландырганда ушунун айланасындагы акчалардын бирөөсү түшүшү мүмкүн. Андан кийин могу теям деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип алсаңыздар болот. Рефералдан 8, 3, анан 1% акча түшүп турат. Рефералдан үч уровень менен төлөп берет. Мына, биринчи уровеньден 8, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 1% акча түшүп турат. Сайт ушундай. Андан кийин мына English деген жерге кирип, өзүңүздөргө ыңгайлуу языкка которуп алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, русский языкка которуп алсак дагы болот. Анан бул жерге кандай кылып акча салабыз? Акча салыш үчүн депозит деген бөлүмдү басабыз. Бул жерден адрести копировать этип алып, ушул адреске 8 доллар акча котордум. 3 мүнөттүн ичинде акча келип түштү. Андан кийин заданияны аткарып, акчаны чыгарып алдым. Акчасы чыкты, төлөп жатат. Риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же кредит алып акча салууну сунуштабайм. Тынч болуңуздар.